Мына, достор, бүгүнкү чыгарылышта бизде Kia Sorento 1.6да гибрид, өтө эң самый экономичный, өтө жакшы, кореялардын жанагы ходовой машинелеринин бири, өтө сонун, полный комплектациядагы. Бул жакта бул жаңы машинелерди менен иштеген өзүбүздүн байкелерибиздин бири болот. Мына, көрсөңөр болот, аты Максат байке. Бул 20 жылдан бери уже Кореяда ушу только масло машинелерди. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Атайын ошо сизди тартканы келдик эле машинелерди ошо. Кел, Санжар. Бүгүнкү ушул тарта турган машинебиздин эмесин бир айта кетсеңиз. Бул Kia Sorento 2026, 5-ай, X-Line деп, полная комплектация болот. Машинаны Ак өчүрүп түстө. коелу да. Өчүрүп коелубу? Көрүп турганыңыздай, машина ак түстө, полный комплектация деп көрүңүздөр. Шум болбосун деп атайын машинаны өчүрүп коюп атабыз. Азыр бир кимде ким Кыргызстанга же Россияга, Ближний Восток, кайсыл мамлекеттен көрүп аткан болсо, бүт ушул машина, жаңы экспорт, жаңы кымбат баадагы машинелер керек болсо, ушу байлансаңыздар болот. Кайсыл кайсыл мамлекеттерге жөнөтсөк болот машинелердичи? Азыр Европага дагы, Россияга дагы, Ближний Востокко да кетип атат. Баардык эле мамлекеттерге кетире беребиз. Керектүү машина болсо, баардыгын эле чыгарып бере беребиз да. Особенно мынакей Кореянын Hyundai жана Kia машиналарын ноль пробег менен чыгарып беребиз. Бул Ноль азыр пробег, жети э? пробег деп турат. Полный до ключей, полный до дома жеткирип берүү эмелер бар да, э? Баардыгы бар. Сопровождение. Ооба, заводдон. Мына бул бүгүн келди. Келгенине бир саат боло элек, азыр эле келди. Жаңы экен да бул. Жети орундуу. Жети орундуу. Аркада диван болуп калат. Диван, Пробегин кресло бар. Пробегин да көргөзсөк, Мына, баардыгы буюрса, бар. жаңы машина экен, мына. 7 Бисмилля. километр бүт Достор. салафанда. Мына, Пакетте. караңыздарчы, азыр заводдон чыгарып, эмеде алып келип, автобусту алып келип, түшүрүп берип кетти. Как раз ушул жерден биз дагы моменттен пайдаланып, мына, караңыздарчы, Корея бизге жага турган, өтө жанагы жмот байкелерге чыгарылган машина деп айтам да. Негизичи жмот деген себеби, бул бензинди өтө аз ичет экен. Полный бакта канча километрге жетип атат азыр гибрид? Полный бак кылсак, бул 1.6 объем гибридти, полный бак кылсак, 1100 километрге барат. 1100 километр. Мына, жмоттордун жмоттору байкелерге ушуну көрүңүздөрчү, ноль пробегте. Кыргызстанга жеткирүү барбы, байке? Кыргызстан, Россия? Кыргызстан, Казакстан. Россияга кете берет, баардык жака кете берет. Баардык жака, мына, Ооба. туугандар, баардык жактарга жетип, бүт пакетте ушундай барат. Бул азыр Ближний Востоктогу, Египетке аябай популярный болуп аткан машина. Болгондо да алар мондай camel color деп коет экен, браунду. Кара түстөгүнү жактырбайт мондай именно. Анан жети место алып болуш керек, сырты ак болуш керек обязательно. Ошолорго тууралап чыгарып берип атабыз да каалагандай. Под заказ да чыгарабыз. Под заказ. Кара десе, кара кылып беребиз. Кара десе, кара. Сиденьясын беш кишилик десе, беш кишилик кылып беребиз, жети кишилик десе, жети кишилик кылып беребиз. Мына, караңыздарчы, достор, өтө сонун, под заказ деле заводдон сизге жазып, именной кылып жасап берет экен. Мына, караңыздарчы, ички ноль пробег, полный пакетте. Биздин цвет менен айтканда, мынау коричневый салон деп коебуз, боз цвет, бок цвет дейбизби, кандай дейбиз, туугандар? Өтө сонун, мына, подогрев, обдувтар да бар экен, полный пакетте, шторкалар бар экен. Да. Аркада тиги розеткалардан бери бар тетиги. Розетка. 220 вольт бүт. Мисалы, кээ бирлердин акчасы туура эмес болуп калса, мисалы, бул полная комплектация болот. Мисалы, тетиги кереги жок мага, отпечатка пальца менен от алдырам дегендер, кереги жок, кошпогула десе, анысын деле алып коебуз, бир аз арзаныраак болот. Өтө сонун экен. Проекция на лобовое стеклосун кереги жок мага, анын 1 200 000 кетет да, проекция лобовойуна 1 200 000. Доллар менен где то 8 доллардай болуп калат. Аны алып салгыла десе, ошол кемитилет да. Минус 800. Мына, караңыздарчы, өтө сонун, жакшы, силерге каалаганыңыздай кылып заводдон жазып, жасатып берет экен да. Сизге комплектациясын да өзүңүздөр тандаса. Үчүнчү ряд. Үчүнчү ряд, э? Сиденьясы. Муну жаткырып койсок, беш кишилик болуп калат, аркасы чоң багаж болуп калат да, бүт пакетте Мына, азыр. караңыздарчы, сонун экен. Комплекти. Анан бул эме эки ВДбы же четыре ВДбы, кандай? Бул Болсо полный привод. Полный бир четыре ВД, э? Негизинен билсе болот, мына, X-Line деп турат. X-Line. X-Line деген бул полный привод дегени да. Полный Төрт привод, дөңгөлөгү тең тартат. X-Line өтө жакшы экен. Мына, караңыздарчы, бүт родной окрасе. Любой эмеңизди, проверкаңызга алып барсаңыздар болот, туугандар. Эч кандай брак срак жок, э, полный. Оттоманкаларынан бери бар. Өтө сонун экен, караңыздарчы, оттоманкалар менен, капитанский, подогрев, обдув полный бар экен. Мына, туугандар, Ближний Востоктогу туугандар келип атат уже. Мына, уже кимге кызыккандар болсо, Россияга деле жеткирип, Азербайжан, бүт полный, э? Баардыгына кетет. Бар жакка кетирип берет экен да, туугандар. Мына, бир запас хода 1100, 1.6 гибрид, автомат. Жанагы коробканы да сурашат да биз көбүнчө, автомат коробкабы же эме деп, жанагындай робот коробкабы деп. Бул автомат коробка. Бул автомат шайбовая коробка, коробка. Шайбовая коробка, э. Өтө жакшы экен, туугандар. Мына караңыздарчы, полный панорамасы 360 эмес, бул 460 камерасы менен экен да. Жакшы, туугандар, өтө сонун, эки ключ менен полный пакет экен мына. Очень хорошо. Ушундай жана арашанчы байкелер ушундай пакетти заказга артына жана кой жүктөй тургандай кылып заказ кылып айдаңыздар. Чигим югома. Кимге ушундай жаңы масло машиналер керек болсо, кайрыла бериңиздер. Видео. Мына бул жакта өтө сонун под заказ. Бул жакта дагы мына уже булар сатылыптыр, мына уже бүт эмелерге, Ближний Востокко кетип атыптыр уже. Бул деле ошондой комплектацияда, жирный комплектацияда. Мына байке, уже кимге туура келсе, чала бересиздер, жаза Видео бересиздер. 찍는다고요? Биз кызматтабыз, иншалла. Кандай машина керек болсо, 지금 이거 масло 6시 한 명 와서 комментарий 오케이 하면은 sold out. 1시간 남았어요.